Кыргыздар түштүк Сибир чөлкөмүндө биздин замандын 5-6 кылымдарынан баштап мамлекет түптөгөн элдердин катарына кирет. 7-чи кылымдын аягы 8-чи кылымдын башында дал ошол жерде Барсбек Баатыр хандык түзгөн. Ошол каган аталган Баатырдын кайынатасы Кутлук Элтериш каганга таандык күмбөз комплекси жана жазма эстелиги табылып, Улуттук Илимдер Академиясында таанытылды. Биздин тарых бир жерде эмес. Биздин тарых ошол азыркы бүгүнкү Монголиянын аймагы. Анан түштүк Сибир аймактарында кыргыздар жүргөн жерлер. Ошондуктан бул өзү илим үчүн чоң ачылыш. Анткени биздин жана Енисей, Оркон жазма эстеликтеринде 6-чы, 7-чи, 8-чи кылымдарда жазма эстеликтеринде турат. Найза бойлобоз Көгмен тоосун ашып барып, кыргыздар уйкуда жатканда басып кызыбызды тул калтырдык деген. Эл аралык Түрк Академиясы, Монголия Улуттук Илимдер Академиясынын Археология Институту менен биргеликте 2022 жылдын Монголияда жүргүзгөн Ногмон 2022 археологиялык казууларында аталган баалуу эстеликти табышкан. Ушул эле иш-чарада Эл аралык Түрк Академиясы тарабынан басылган Түрк дүйнөсү аталышындагы 5 томдон турган китептин кыргызча котормосунун бет ачары болуп өттү. Анда Түрк дүйнөсүнүн белгилүү инсандары жазылган. Азербайжан тилинде жазылган Жанафшир Фейзиевдин бул 5 томдугу Кадыралы Коңкобаевдин жетекчилиги астында түп нускасынан которулган. Кудай буйруса, бул 5 томдук китепте кыргыз эли Түрк мамлекет Түрк элдеринин цивилизациясы деген эмне? Түрк мамлекеттеринин тарыхы кандай болгон, түркология деген илим кандай болгон, бүгүнкү түрк дүйнөсүндөгү атактуу түркү түрк кылган адамдарыбыз ким болгон, түрк элдери жөнүндөгү толук маалыматты ушул 5 том китептин ичинен алса болот. Бул дагы биздин эл үчүн популярдуу жазылган китеп. Китептин кыргызча басылмасынын бет ачарына автордун өзү Жанафшир Фейзиев да келген. Ал бул китеп түрк тилдүү өлкөлөрдү маданий жана руханий жактан дагы да жакындатат деп билет. Выражены особенности нашей общей цивилизации созданы. Бул китепте түрк тилдүү өлкөлөрдүн ата-бабалары түзгөн цивилизациясы жазылган. Ошол баалуулуктардын негизинде биз бул түрк тилдүү өлкөлөрдүн арасын дагы да жакындаткыбыз келет. И в рамках этого мероприятия иш-чара Эл аралык Түрк Академиясы тарабынан өткөрүлдү. Ага окумуштуу археолог, тарыхчы, манасчылар да катышты. Айза Камчыбекова, Жантай Макенов, Пирамида.